Videoda reklama жоқ. Ошондуктан лайк басып каналга катталганды унутпаңыздар. Элмирбектин өзүнө окшош уулу 7 жашка толду. Журналист Динара Чокоева Элмирбектин уулу тууралуу пикирин жазып чыкты. Элмирбек Иманалиевдин ортончу уулу Адылхан бүгүн 7 жашка толду. Атасына аябай окшош. Залкардын тукуму аман болсун. Атасындай мыкты инсан болот деген үмүтүбүз зор дейт. Залкардын уул кыздары аман болсун, өзүндөй мыкты, таамай талант болуп жетилишсин деген тилектебиз. Булак чындык кежи. Маркум Элмирбек Иманалиевдин жубайы. Азыр уулум атасынын сүрөтүн өөп, оозуна жегендерин берет. Журналист Динара Чокоева өзүнүн жеке Facebook баракчасына маркум Элмирбек Иманалиевдин жубайы менен курган маегин жазды. Элмирбек Иманалиевдин эң кенже 1,5 жашка чыга элек уулу Элхан. Элмирбек байке каза болгондон бери Элханды ойлоп эле жүрөгүм ооруйт. Менин балам экөөнүн аты окшош. Ортолорунда 1-2 айдай эле айырма бар. Нурзат жеңе видеосун жөнөтүп жибериптир. Атасынын бөлмөсүнүн оозунда жатат. Күн сайын атасын ошол жерден күтчү экен. Балдар кийимдерин булгап койбосун деп эшигин бекитип койчумун. Элмир келгенде ачылчу, ушул эшикке кирчү деп күтүп жатат го. Элмир Элханды өзгөчө жакшы көрчү. Жумуштан келери менен көтөрүп ырдап берип, чарчаганына карабай караар эле. Элхандагы өзгөчө жакшы көрүп, атасы келгенде мени карабай, кеч келип калса бөлмөсүнүн эшигинде күтүп отурчу. Анан атасына видеого тартып жөнөтүп койсом шашып келчү. Азыр атасынын сүрөтүн өөп, оозуна жегендерин берет дейт. Жүрөк тилинет. Ушул баласынын тоюн көрсө эмне? Арман. Акыркы күндөрү бир башкача жакшынакай болуп калган. Мен тамашалап, сен акыркы күндөрү сулуу жигит болуп кеттиң го десем, сен жакшы карап атпайсыңбы деп күлүп койду эле. Байкушум өлөөрүн билген жок. Бирок мен бактылуу экенмин. Ушундай инсандын жубайы болгонума шүгүр кылайынчы деп көзүнө жаш алат. Маегибиз ый менен аяктайт. Өмүр бою арман болуп калды го деп Чокоева жазган. Булак аргумент KG сайты. Көз дарыгери Жумаев көз ооруларына көбүнчө кимдер чалдыгып жатканын айтып берди. Чүй облусунун Токмок шаардык аймактык ооруканасынын көз оорулар бөлүмүнүн башчысы Уланбек Жумаев дээрлик 26 жылдан бери медицина тармагында эмгектенип келет. Өзүнүн айтымында аталган бөлүм Чүй облусунун чыгыш тарабында жайгашып, бейтаптарды стационардык шартта дарылайт. Ал 1970 жылы Каракөл шаарында төрөлгөн. 1987 жылы Токтогул атындагы номер 1 орто мектепти аяктап, 1988 жылы Фрунзе шаарындагы медициналык институттун дарылоо факультетинде билим алып баштаган. Аны 1994 жылы ийгиликтүү аяктаган. 1994-1995 жылдары интернатураны, 1995-1997 жылдары клиникалык ординатураны аяктагандан кийин Бишкек шаарында жайгашкан Чүй облустук ооруканасынын көз оорулар бөлүмүндө дарыгер ординатор болуп эмгек жолун баштаган. 2003 жылы Чүй облустук бириктирилген ооруканасы Токмок шаарына которулган. Андан кийин 2004 жылы ушул эле ооруканада жаңы түзүлгөн көз оорулар бөлүмүнө бөлүм башчы болуп дайындалып, бүгүнкү күнгө чейин бөлүмдү ийгиликтүү жетектеп келет. 2006 жылы Чүй облустук бириктирилген ооруканасы Токмок шаардык аймактык оорукана болуп өзгөргөн. Бул көз оорулар бөлүмү Чүй облусунун чыгыш аймагындагы бейтаптарды стационардык шартта дарылоочу бирден бир бөлүм болуп эсептелет. Бул жакта Токмок шаарынын, Чүй, Кемен, Ысык Ата райондорунун калкын тейлейбиз. Андан башка Чүй облусуна жакын жайгашкан Ысык Көл, Нарын облустарынын тургундары жана Казакстандын жарандары да кайрылышат. Токмок шаарында жеке менчик көз дарылоо ооруканалары бар. Алар деле Чүйдүн чыгыш тарабын тейлеп келишет. Бул бөлүмгө көз оорунун ар кандай диагноздору менен кайрылгандарга стационардык медициналык жардам көрсөтөбүз. Дарттын түрүнө жараша консервативдүү жана оперативдүү жол менен дарылоо жүргүзүлөт деди ал.
Уланбек Жумаев Чүй Токмок аскер комиссариатынын медициналык комиссиясынын курамында. Аскерге чакырылган жигиттерди да медициналык кароодон өткөрүп турат. Ал жогорку категориядагы дарыгер, көптөгөн сыйлыктардын ээси. 2007-жылы Токмок шаардык аймактык оорукананын эң мыкты бөлүм башчысы, 2009-жылы Чүй облусуна караштуу ооруканалардын ичинен эң мыкты бөлүм деп табылган. 2011-жылы Саламаттыкты сактоо кызматкеринин кесиптик бирлигинин борбордук комитетинин президиумунун ардак грамотасы. 2015-жылы Саламаттыкты сактоо тармагына кошкон зор салымы үчүн өкмөттүн Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн ардак баракчасы менен сыйланып, 2016-жылы Саламаттыкты сактоонун ардактуу кызматкери наамына ээ болгон. Ал учурда телефон, компьютерди көп тиктеген жаш өспүрүмдөр рефракциялык дарттарга көп чалдыгып жатканын билдирип, анын алдын алуу көнүгүүлөрүн да айтып берди. Албетте телефон, компьютер көзгө терс таасир берет. Көбүнчө бул рефракциялык ооруларды алып келет. Мындай технологиялар чыга электе. Адамдарда рефракциялык дарттар аз болчу. Азыркы технологияларга байланыштуу бул оорулар кескин түрдө көбөйдү. Көбүнчө өспүрүм, мектеп окуучуларында кездешет. Алардын организми толук жетиле электе, технологияны көп колдонуп, ошондон ооруга чалдыгууда. Бул оорунун алдын алуу үчүн эмне кылыш керек? Негизи алысты көп тиктеген адамда бул оору болбойт. Маселен, чабан менен мергенчилер бул дартка дээрлик кабылышпайт. Алардын көздөрү корч койдон калат. Жакын жерди тиктеген адамдын көзү сөзсүз түрдө бузулат. Көз бузулбасын десек, кээде алысты карап туруш керек. Терезеге барып, алыста турган буюмду тиктеген жакшы болот, деди ал. Дарыгер үй бүлөлүү, жубайы менен бир уул, 2 кызды тарбиялап келет. Бош убактымда тарыхый китептерди, чыгармаларды окуганды жакшы көрөм. Хоббим десем да болот. Дагы бир хоббим спорттук мелдештерди көрүп, эс алганды жактырам, деди ал. Маалымат булагы Турмуш KG сайты. Үйдө кумарын кандырууга аракет кылган жигиттен сактанам деген кыздын өлүмү. Сот чечим кабыл алды. Чүй облустук соту окуучу кыздын өлүмүнө айыпталган жигитти өмүр бою эркиндигинен ажыратты. Бул тууралуу бүгүн 26 майда маркумдун тайенеси билдирди. Буга чейин Кемин райондук соту аталган жигитти 15 жылга эркиндигинен ажыраткан. Бирок бул токтомго макул болбогон маркумдун тайенеси облустук сотко апелляциялык даттануу менен кайрылган. Эми бир аз болсо да санаам тынч. Оор кылмышты жасаган кылмышкерге жеңил жаза берүү туура эмес. Анда эч кимге сабак болбойт. Менин кызым апа, чоңойсом доктур болуп, сизди да дарылайм дечи эле. Тилеген тилегине жетпей калды. Сотко ыраазы болдум. Калыс чечим чыгарды, деди ал. 2019-жылы 22 сентябрда болжол менен саат 6:00 чамасында Кемин райондук ички иштер бөлүмүнүн нөөмөт бөлүмүнө 57 жаштагы жергиликтүү тургун арыз менен кайрылган. Ал 20 сентябрда үйүнөн чыгып кетип, дайынсыз жоголгон 14 жаштагы жээн небересин табууга жардам сураган. Аталган факты кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестине катталып, ыкчам издөө иштери башталган. Милиция кызматкерлери издөө иштеринин жүрүшүндө Кеминдеги ээн калган үйдөн жоголгон кыздын жансыз денесин табышкан. Кыздын денесин кароо учурунда күч колдонуу белгилери болгон. Бул факты жазык кодексинин 130-беренеси, башкача айтканда адам өлтүрүү беренеси боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестине катталган. Укук коргоо органдары кылмыштын изи суу электе шектүү катары Кемин районунун Кашкелең айылынын 1999-жылы туулган тургунун кармашкан. Шектүү буга чейин дагы кылмыш жообуна тартылганы белгилүү болгон. 14 жаштагы маркум кыз Кемин шаарындагы Давлесов атындагы номер 3 мектепте билим алып жаткан. Бул мектептин директору Дилбара Асангулова биздин мектепке 3 класстан келген. Бул үй бүлө ички миграциянын агымы менен келишкен эле. Ата-энеси ажырашып, кыз тайенесинин колунда тарбияланып жаткан, деген ал. Ал эми Черемушка айылынын тургундарынын айтуусу боюнча маркум төрөлгөнүнө 14 күн болгондо ата-энесинен ажырап, тайенесинин колунда калган. Апасы башка турмуш куруп кетиптир. Тайенеси көпчүлүк тургундар катары дыйкандарга жардам берип, акча тапчу. Таятасы 1-2 жыл мурун каза болгон. Алар Черемушка айылындагы көп кабаттуу үйлөрдүн биринде жашашат, дешти жергиликтүүлөр. Тергөөнүн маалыматына караганда 20 сентябрда болжол менен саат 21:30 чамасында мас абалдагы айыпкер өспүрүм кызды Кеминдин көчөсүнөн жолуктуруп калат. Ал кызга күч колдонуп, ээн калган үйгө алып барган. Андан кийин жигит кызды зордуктайын дегенде кыз ага каршылык көрсөтөт. Ошондо жигит кызды каттуу сабаган. Анын кесепетинен окуучу кыз каза болуп калган. Маалымат булагы Турмуш KG сайты.